Кимдин күйөөсү бар? Альбинанын. Менин балам бар. Менин балам. Альбинанынбы? Ами. Ой, тамашалап атат. Бирөө неберең жокпу? Жигити жок. Чоң атаңан уктум эле. Айгерим, жигити жок. Өзүңөрдү көргүлө дейт го. Айгерим, өзүңдү көрүп отура бер, короче. Кошпойм, сен ишарат берип кошсоң. Ошо сайттан дейби? Кимге эмне болду, бизди ютубка киргизбей? Но анын сүйлөшкөн жигити бар, бирок дагы тапкысы келип атат, бирөө жетишпей атат. Экинчиси деген болот. Экинчи болом деп макул болсоңор, келе бергиле. Мунун сүйлөшкөн жигити жок. Бул бирөөнү эле ыраазы болмокмун деп жашап атышат. Бишкектенсиңер билет го. Бишкекте, ооба, Бишкекте. Тиш. Салам дейт Альбина, өзүң Альбина. Көп болот. Мен эч кимге бербейм го, ишен дейт. Макул, макул, ишендим. Жакшы, өзүңөр кандайсыздар? Таанып алайынчы анан, ишенгенде. Случайно Саян дейт. Эме эмес да, маньяк. Маньяк. Альбинанын менчиктештери болду го. Ошо стокгольмдуктер Альбина. Жаш кыз, эмне эле бузуп атасың? Какта жаш, 19га чыктым, кайрадан күйөөгө тийип кеттим. Рейтинг болсо эми чыгам. Тиер да. Альбина күйөөгө тиерге азыр. Абайла. Жок, сизге эмне болду, бизге интернет, ой, бизди интернетке киргизип, түшүнүп көрөт экенсиз, анан эмне болду? Көрбөй койсок эмне болду? Ютуб дейби? Жок эле тамашалап атпайбы. Киргизе койсоң. Бул сайтка кирсең, өзүңө көкөсү көрөсүңөр интернеттен. Иш болобу? Өлай, тамагың айрылат. Кыз бала. Эс алчы, дос. Жашасың, досторум.